7-ci kanalın efirinde Kavar Malımatlıq programması salamastar biz. Studiyada men Nurgazı Janbeków. Alğaç bugünkü jañlıqtardan uçkay malımat. Kırgızstan bugün Tajikistan'ın kol saluusunan kurman bolgon jarandarın joktop aza kütüüdö. Batırdın ömürü kıska bolsa da daŋkı uzun. Bugün jokerlerde akırkı saparga uzatuu zıynatı öttü. Elden elge batkenge jardam çoğultuu kızuu jürüdü. Prezident Sadır Japarov kol koygon jarlıkka ылайык 2022 жылдын 19 сентябры Кыргыз Республикасында улуттук аза күтүү күнү деп жарыяланды. Кыргызстан бүгүн Тажикстандын кол салуусунан курман болгон жарандарын жоктоп аза күтүп жатат. Куралдуу кагылышта 59 кыргызстандык набат болду. Арасында жай тургундар да бар. Өлкөнүн бардык аймактарында жана чет өлкөдөгү дипломатиялык өкүлчүлүктөрдө желектер түшүрүлгөн. Madani mekemelerge jana teleradio kompaniyalarga köngül açuuchu programalardı körsötpöö sunuşturulat. 7-nji kanaldın jalpı jamaatı kurman bolgondordun jakındarına jana tuugandarına teren kaygıruu menen köngül aytat. Aza kaygıңыздарды teŋ bilişebiz. Баткенде Кыргыз-Тажик чекарасында кырдаал туруктуу, бирок оор экенин 19 сентябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Баткенде журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Кырдаал оор жана стабилдүү, бүгүнкү күндө толук коопсуз болду. Үйүңөргө кайткыла деп айта элекмин. Оор техниканы чекарадан алып кетүү процесси жүрүп жатат. Коңшулар менен кошо кээ бир жерде өтө оор жүрүп жатат. Түзүлгөн комиссия иштеп жатат. Ошол комиссиянын жыйынтыгы менен 1-2 күн ичинде толук коопсуз болгондон кийин гана элди кайра алып келгенге аракет кылабыз. Ташиев чек арадагы айылдарда талкаланган үйлөрдүн саны баштапкы маалымат боюнча 300дөй экенин кошумчалап, алардын ээлерин азыр үйүнө алып келе албайбыз, бирок тез аранын ичинде чара көрүп, алардын үйлөрүн ордуна коюп алып келебиз деди Ташиев. Баткендеги куралдуу кагылышууда Жалал-Абад облусунан жалпы 10го жакын аскер кызматкери каза болду. Алардын арасында кечээ 5 өнүсөөгө үйлөрүнө жеткирилип, жерге берилген эле. Бүгүн калган жоокерлер акыркы сапарга узатылды. Алардын арасында Базар Коргондук 20 жаштагы Умар Курманбеков да бар. Анын армиядагы кызматы аяктап, бир жума аралыгында үйүнө кайтарын сүйүнчүлөгөн экен. Кененирээк жеринен кабарчыбыздын материалында. Мамлекеттин кызыл туусун жамынып, Умар Курманбеков 20 жашында акыркы сапарга узатылды. Ал Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда мерт кеткен жоокер. Анын сөөгү өзү туулуп өскөн Базар Коргондун кеңеш аймагында жерге берилди. Ал үй-бүлөдө 2 бир тууганын чоңу болчу. Өткөн жылдын сентябрь айында Баткендеги 20-23 аскер бөлүгүнө кызмат өтөөгө кеткен. Аскердик кызмат аяктап, бир жума аралыгында үйүнө кайтарын сүйүнчүлөгөн. Мен отправка кетишти. Nele yatırıp gidiyorlar. Biz 20'sine giyin, biz daha çıkalım zaten. Bir bakır kıca onun için ilişkin bir şey. 16'sında Volga Nakşay kapıya. Şu ayda çalma adı da. Bırak cüneyim, cez o adı da mı? Ekili oğlum var. Kız yok. Az bir boy lan bazı. Kutu atkam şu sentyavar nakır gel etti. Yetkende de ne kuday buday kılal bu adım öyle. Жакшылык ой максат менен Кудай кылам деп аткан ой мишкесин. Умар Курманбеков армияга барууда өз каалоосу менен кеткен. Жакындарынын алып калуусуна көнбөй, мекенге кызмат кылууну ыйык көргөн. Куралдуу кагылышууда анын баатырларча курман болгонун мындайча эскеришет. Ал жерде мындай бизге маалымат берди, 3 күн постта жүрүштүрдүлөр. 3 күн күнүтүн укташпатырдылар. 4-cü gününden bulad es aldırıp kazarmağa yatsat. Saat tamamı 5:20'da kazarmağa bomba çöktü. Şunday malumat aldık biz. Bu sözde şu ben jen daha var iken hadiyon borusuna yarım saat kalanı bolgon eken de bul. Bu tur 11 sentyabrda ketken. Buyurusu suz bas büttüle de bunun için. Эң өкүнүч жери шер болот. Суз басып бүтүп
Мына кетебиз деп 20 сентябрда келебиз деп калдыр деп. Маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнатына президенттин Жалал-Абаддагы өкүлү, жергиликтүүлөр катышты. Айылдаштарынын айтуусунда ал эч качан унутулбайт. Умардын баатырдыгын, эрдигин түбөлүк сактоо үчүн көчөгө же мектеп спорт залдарына ысымын ыйгаруу аракеттери көрүлөт. Бул баланы боюнча калтырбай, мунун ысымдарын дээрлик мектептерге, өзүгө спорт залдарга ушундай жерлерден койгонго биз аракет кылабыз. Себеби бул биз өтө жогорку баатыр балабыз болду балам. Муну биз эч кайсы жерге калтырбайбыз. Ушул Умар Бекти тарбиялап өстүргөн ата-энесине терең таазим этип рахмат айтабыз. Рахмат сиздерге. Ушундай баатыр уулду тарбиялаган экенсиздер. Мына бүгүнкү күндө мамлекетибиз сакталып турат. Умар Бектин элеси ар дайым биздин жүрөгүбүздө, мамлекеттин тарыхында сакталып кала берет. Белгилей кетсек, куралдуу кагылышууда Жалал-Абад облусунан жалпы 9 аскер кызматкери каза болду. Алардын 5-ү кечээ үйлөрүнө жеткирилип жерге берилген. Президент Садыр Жапаров Кыргыз-Тажик чек арасындагы соңку куралдуу кагылышка байланыштуу аза күтүү күнүндө билдирүү жасады. Анда мекен чегинде мерт болгон жоокерлерди баатыр деп атап, алардын эрдигин эл унутпасын айтты жана ата-энелерине таазим кылды. Чек арадагы куралдуу кагылышка байланыштуу 19 сентябрда Кыргызстан аза күтүп жатат. Кол салууда бери дегенде 59 адам мерт болду. Саламаттык сактоо министрлиги куралдуу кагылышта жарадар болгондордун жалпы саны 163 болгонун билдирди. Бүбүсара Орозалиева, Яхайдын Боташев, 7-чи канал, Жалал-Абад. Мекен үчүн жанын берип, куралдуу согушта эрдик менен салгылашып жанын берген дагы бир баатырдын сөөгү акыркы сапарга узатылды. Нурсултан Жаныбеков 25 жашында кандуу салгылашууда мерт кетти. Анын сөөгү өзү туулуп өскөн оттук айылында жерге берилди. Акыркы сапарга узатуу үчүн жакын туугандары, жоро жолдоштору жана облус жетекчилери дагы катышты. Куралдуу салгылашууда курман болгон жоокерибизди эрдиги эч кимдин эч качан эсинен унутулбайт. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык 2022 жылдын 19 сентябры Кыргыз Республикасында улуттук аза күтүү күнү деп жарыяланды. Куралдуу салгылашуудан 14-17 сентябрында Баткен облусундагы мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесинде болгон куралдуу конфликтте Кыргыз Республикасынын жарандары курман болду. Улуттук аза күтүү күнү өлкөнүн бүткүл аймагында, ошондой эле чет өлкөдөгү дипломатиялык жана консулдук мекемелердин имараттарында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туулары ылдый түшүрүлүп, маданият мекемелерине жана телерадио компанияларына улуттук аза күтүү күнү, оюн-зоок иш-чараларын жана берүүлөрүн токтотуу сунушталды. Мекенди коргоо үчүн кара жанын карчурып, өз милдетин так аткарып, душмандын мизин кайтарууда жанын аябай салгылашып курман болгон жоокерлерибиздин саны 59 жетти. Эл жерди, мекенди коргоо ар бир жоокердин ыйык милдети. Ал эми кандуу кармаштан жан берип, кайтпай калган жоокерлердин сөөгү жер-жерлерде ата-энелердин көз жашы, туугандарынын жалпы эле кыргыз элинин азап кайгысы менен жерге берилүүдө. Азыркы тапта өлкөбүздүн аймагындагы 60 жакын үй бүлөнүн үйүндө оор үшкүрүктөр менен ызага баткан ата-энелердин көз жаштары токтобой ыйлап турган убага. Жоокердик милдетин өтүп жатып, баатырча курман болгон Нурсултандын сөөгү 18 сентябрь күнү жерге берилди. Балам менин кара жаным. Жаным ай жаным берекем күлүкөм. Алдыңа кетейин. Чек арада курман болгон Нурсултан бир үй бүлөнүн улуу баласы. Ал 1995 жылы туулган. 2014 жылы Оштогу 92-843 аскер бөлүгүндө аскердик милдетин өтүп, андан соң мамлекеттик чек ара кызматынын 20-25 бөлүгүндө аскердик кызматкер. Көк айгыр чек ара кызматында жана Бөрү атайын отрядында улук чалгынчысы. Улук көзгө атар болуп эмгектенген. Ал эми быйыл март айында 20-54 аскердик бөлүгүндө улук чалгынчы, улук аткыч кызматына дайындалып, Баткен облусундагы Разаков шаарына кызмат өтөөгө жиберилген. 16 сентябрда Колуңду чек ара бекетиндеги кандуу кармашта баатырларча курман болду. Четпей калдык баарыбыз эле ушул өлтүрөгө балдарыбыз түшүн сактап коргоп берсе деле болбок да. Ушу эл жерин коргойм деп балам ушу өжөйлөнүп ташы турган. Ушунча кызмат кылгандан кийин чыдап көрөйүнчү деп.
Нурсултан Жаныбеков былтыр 2021 жылдын апрель айынын аягында болгон кыргыз-тажик чек ара чатагында да аскердик курамында атыш тилкесине катышып, ошол жылы май айында президенттин арда грамотасын алган. Маркумдун сөөгү өзү туулган Оттук айылындагы атенесинин үйүнө 17 сентябрь түнү келген. Нурсултандын эрдигин атенеси менен бирге бир туугандары, коңшулары, тең туштары, жергиликтүү облус жетекчилери келип терең кайгыруу менен көңүл айтышып, баатырларча курман болгонун белгилешти. Чегара кызматынын 2053 атайын багыттагы бөрү отрядынын прапорщиги Кадамжай районунун Чечме айылынын 20 жаштагы тургуну наркозду Мамасадыков кырчындай өмүрүн мекенге арнады. Тажик аскерлеринин куралдуу кол салуусуна эр жүрөктүүлүк менен каршы туруп баатырларча курман болду. Ал бүгүн өзү туулуп өскөн айылында акыркы сапарга узатылды. Атенеси бир туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Батырдын өмүрү кыска болсо да даңкы узун, элесиң ар дайым элдин жүрөгүндө сакталат. Улуттук госпиталда кыргыз-тажик чек ара чырынан жаракат алгандар дарыланып жатат. Алардын жалпы саны 73'кө жеткен. Арасында эң оор жаракат алган Лейлек районунун тургуну Сулайманов, ага операция жасалган. Учурда абалы орточо. Бүгүн Баткен райондук ооруканаларынан улуттук госпиталга дагы 40 бейтап жөнөтүлдү. Дарыгерлер күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Улуттук госпиталда чек ара чырынан жараталган тургундар жана жоокерлер дарыланууда. Жалпы саны 73'тү түзөт. Алардын төртөөсү аялдар. Азыркы учурда керектүү операциялар жасалып, палаталарга которулган. Мына 73 келди. Ошолордун баары биринчи операциялар жасалган. Андан кийин дальнейший жанагы осколк жерде айырмасы пулевой жок жалаң огнестрельный осколк. Жана мина жарылып эле бир жарылганда адамдын көзүнө, бутуна баарына тийип атты да. Ошондой эле кирип талкалап кеткендер бар. Ошонун бардыгын убагында биякта дагы биз бүтүн коллективдин кепчи медуши адам бөлүмдөрдүн бардыгы 3-4 врач болуп 3-4 бригада болуп тосуп алдык да. Ошон үчүн жанакы 73 больнойду эч кандай кынтыксыз жардам берип бүтүрүп атабыз. Учурда алардын баары дарыгерлердин көзөмөлүндө. Керектүү дары дармектерди алып ден соолуктары турукташууда. Кээ бирлеринин ички органдары жабыркаса, айрымдары көздөрүнөн айрылган. Ал эми алардын арасында эң оор жаракат алган Лейлек районунун тургуну. Ага операция жасалып, баш мээсинен ок алынган. Учурда абалы орточо. Мээнин ичине мындай осколок кирип кеткен мына жерде. Мээнин ичинен ушул значит ушул осколокту 2 күн мурун операция жасадык. Мээнин ичинен акырын алып алдык. Алгандан кийинки ал акыбалы жакшы боло баштады. Аздан аздан сүйлөп өзүнүн аң сезими келе баштады. Азырынча жандандыруу бөлүмүндө Кудай буюрса жылыш бар, күндөн күнгө жакшы болуп келатат. Калган бетаптар болсо ар бир бөлүмдөргө өзлөрүнүн ошо жаракатына жараша бөлүнүп атат. Жараталган жарандарыбыздын ден соолугуна көзөмөл кылуу үчүн Бишкек шаарынан 3 бригада Баткен областына жөнөтүлгөн. Ыкча иш аракеттеринин негизинде дарыгерлерден турган топ жараталгандарга жеткиликтүү алгачкы жардамдарын көрсөтүшкөн. Улуттук госпиталдын башкы дарыгери Токтобай Манаевдин айтымында дарыгерлерден турган бригада буга чейин өлкөбүздө орун алган чек ара чырынан улам кетирилген катачылыктарды эске алуу менен негизделген. Алар өз кызматын кемчиликсиз аткара алышты дейт. 3 бригаданы даярдап койгонбуз. Анан ошол как толкөйүн 16 күн эрте менен саат 9:00 информация болгондон кийин 1 сааттын ичинде чогулду дагы аэропортко жетип 11:30 почти 2 саат. Ошол эми удачный болду, элде иштеди 11:30 почти Испанияда жана Лейлекте болуп жардам берди. 37 врач барды. Ал жерге именно ушул көрсөкөсө бул бызырымдойдо сосудтар талкаланат экен, сосуд керек болду. Челюсттер медет челюстун лицевой болду. Микрохирурга особенно нервтерди сосудтарга микроскоп ошолор врачтар. Ошолор менен бардыгы 3 бригада барып, абдан убагында биринчи түшкөндөргө туура совет медицинский помощь берип, ошол жерден баарын чыгарганын баарын чыгарышып, анан ал жерден дагы дальше чоң операция жасай тургандардын баарын бизге жиберди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча Баткендеги чек арадагы куралдуу кармашта 59 жаран мерт болгон. Алардын 163 жараат алды. Чек арадагы айылдардан 140 миңден ашуун тургундар коопсуз жайга көчүрүлдү. 136 770 жарандын ичинен 3427 жаран
министрлик жана жергиликтүү бийлик тарабынан жарандарды убактылуу кабыл алуучу жайларга жайгаштырылган. Ошондой эле 3908 жаран бул Баткен облусунан башка аймактарга кетишкен. Учурда Баткен облусунан келген жарандарды кабыл алуу үчүн Ош шаарында дагы жогорку орто атайын билим берүү мекемелеринин 17 жатаканасында дагы убактылуу кабыл алуучу жайлар ачылган. Белгилей кетсек, республиканын бардык облус жана шаарларында гум жардам чогултуу боюнча жалпысынан 188 пункт иш алып барууда. 584 тонна гум жардам жеткирилсе, анын ичинен 106 тоннасы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан, 379 тонна жарандар тарабынан жеткирилген. Учурда кампада 89 тонна гум жардам турат. Кагылышууда талкаланган күйгөн үйлөрдү чукул арада кайра курууга мамлекетибизде каражат бар. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров кайрылуусунда билдирди. Кудайга шүгүр, казынабыз да кур эмес, жоокерлерибизди жана кырдаалга байланыштуу жер которгон элибизди муктаждыктарын толук камсыз кылууга мамлекетибиздин күчү жетет. Бардык мамлекеттик органдар күчөтүлгөн тартипте иш алып барып, караан күнгө калган мекендештерибиздин оорун колдон жеңилин жерден алып, жай турмушту калыбына келтирүүнүн камын көрүшүдө, деди Жапаров. Ошондой эле президент чыдамы кеткен ар бир атуул баскынчылардын жоругуна кайдыгер эмес экендигин билдирип чыкканына токтолду. Өлкөнүн бүт аймагынан ар кандай жардамдарды уюштуруп Баткенге жөнөтүп жатканын айтып, элдин мындай урагыз биримдигине таазим кылды. Баткендеги соңку чек ара жаңжалдын кесепетинин алдын ала эсеп боюнча 282 объект талкаланды. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы соңку куралдуу кол салуудан талкаланган аймактарды калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик комиссиянын башчысы Акылбек Жапаров азаттыкка билдирди. Анын айтымында учурда комиссия ишин баштап жаңжалда келтирилген чыгымды эсептеп жатат. Алдын ала эсеп боюнча 282 объект талкаланган. Анын ичинде социалдык объекттер, аскердик казармалар, жеке турак жайлар да бар. Учурда баары такталып жатат. Бул объекттердин баары кышка чейин калыбына келтирилет. Аскерлер казармаларга, жарандары жаңы үйлөргө киргизилет. Эң зарыл болгон объекттерди 40 күндүн ичинде калыбына келтиргенге максат кылып жатабыз, деди Жапаров. Министрлер кабинетинин төрагасы комиссия куралдуу кол салуу учурунда каза болгон аскерлер жана жайкын тургундарга материалдык жардам көрсөтүү ишин да уюштуруп жатканын кошумчалады. Анын көлөмү кийинчерээк белгилүү болот. Кыргызстандын башкы прокуратурасы Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кол салууга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин 402 беренеси тынчтыкка каршы кылмыштар менен кылмыш иши козголду, деп билдирди. Баткен облусунда мекемелер аралык тергөө тобу түзүлүп, иликтөө иштерин жүргүзөрү кабарланды. Тергөө тобунун курамына ички иштер министрлигинин, башкы прокуратуранын, аскер прокуратурасынын, жергиликтүү бийликтен өкүлдөр кирген. Аталган топ куралдуу кол салуудан жабыркаган айылдарда ишин баштады. Учурда ок атышууда жабыркаган турак үйлөргө жана соода сатык түйүндөрүнө жалпы 15 объектини карап чыгымды аныктап жатышат. Бул тууралуу ИИМдин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматта Баткен жана Лейлек райондорундагы жабыркаган айылдарда жарылбай калган снарядтарды зыянсыздандыруу иштери да жүргүзүлүп жатканы тууралуу жазылган. Мындан тышкары Кыргызстан менен Тажикстандын милиция кызматкерлеринен турган биргелешкен кайгыл кызматтары коомдук тартипке күнү-түнү көзөмөл кылып жатканы маалымдалды. Кыргызстанга кол салган Тажикстандын куралдуу күчтөрүнүн 200'den ашык адам өлүп 400'гө чукулу жарадар болду. Бул тууралуу Кыргызстандын коопсуздук кеңешинин катчысы Марат Иманкулов маалымат жыйын учурунда билдирди. Бизде болгон маалыматтар боюнча Тажикстандын куралдуу күчтөрүнүн 200'den ашык адам өлүп 400'гө чукулу жарадар болду. Аларга салыштырмалуу бизде жоготуу аз, деди Иманкулов. Эске салсак, тажик тараптын кол салуусунан Баткенде 59 адам набыт болгон. Иманкуловдун айтымында анын ичинен 40 аскер кызматкерлери. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине караштуу чек ара кызматында укук коргоо органдарында иштеген кызматкерлердин айлык акысы 1-октябрдан тарта көбөйөт. Бул тууралуу жарлыкка президент Садыр Жапаров бүгүн 19-сентябрда кол койду. 2022 жылдын 1-октябрынан тартып прокуратура кызматкерлерин кошпогондо Кыргызстандын аскер кызматчыларына жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине кызмат өтөө үчүн үстөктөрү жылдык эмгек акы фондунун 80%'на чейин жогорласын, деп жазылган жарлыкта.
Жалаа шаарында Баткенге гуманитардык жардам чогултуу кызуу жүрүп жатат. Жалаа шаардык мэриясында жана шаардын борбордук аянтында Баткен элине жардам чогултуу иши бүгүн да улантылып жатат. 19 сентябрь күнү шаардын Тайгараев аймактык башкармалыгынын жашоочулары жууркан төшөктөрдү жана 72 миң сом акча каражатын жыйнап Баткенге жардам жөнөтүү боюнча штабка өткөрүп беришти. Мындай жардам берүү шаардын башка аймактык башкармалыктарында да кызуу жүрүп жатат. Ошондой эле шаардагы ишкерлер, соодагерлер, дарыканалардын ээлеринен тартып жаш өспүрүмдөргө чейин акча каражаттарын дары-дармек жана кийим кечелерди, азык-түлүктөрдү алып келишүүдө. Чогулган гуманитардык жардам ӨКМдин унаалары менен эртең 20 сентябрь күнү Баткендеги жабыркаган мекендештерге жиберилет. Таарыздын тургундарынан келген, жеке ишкерлерден келген акчалай жардамдары эки жерде уюштурулду. Бул дагы ошол эле эркиндик аянтында жана шаардык мэрияда. Бул өзүнчө адамдарга тиешелүү комиссия түзүлүп, ошол адамдар печатталып, ошол акырында 20-сында комиссия негизинде ачып, суммасын чыгарып, ошол Баткен облусуна өзүнүн атайын шотуна которулат. Шаардык мэрия жана шаарыбыздын мэриясында караган мекеме уюмдар жалпы эле бул эле эмес, жалпы шаардык мекеме уюмдар бир күндүк айлык акыларын которуп атышат. Тайгараев аймактык башкармалыгы бүт айыл тургундары бардыгы өз колунан келген жардамдарын аябай бардыгы кылышты. Ушу Баткендеги туугандарыбыздын, Баткендеги элибиздин башына түшкөн иштин баардыгы ушу тең бөлүшүп, ушул жака жөнтурбастан биздин элдерибиз дагы баардыгы колдорунан келишинче жардамын аябай берип атышат. 72 миң акчалай келип түштү. Азыр келип тапшырдык. Муну ушу жанында турган бүт ушу айылдын башкармалыктын айыл башчылары. Сиздер кабар маалыматтык программасы менен тааныштыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.